болуу алгачкы мейманыбызды жаңы жылдык чачылаа программабызда баштап берүү үчүн ак таңдай акын педагог жана биздин жетиштүүбүз диджей деп коеюнчу алып барчу Идрис Айтбаев агабыз менен баштоону туура көрдүк. Агай, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Саламатчылык, кутмандуу кушугак күнүңүздөр менен жана 2020 жылдын акыркы күнү албетте Алла Тааланын колдоосу катуусу менен берекелүү болсун. Чачыла программасы чачылып турган дасторконго чачылып турган күндүн нуру менен шашылып келдим. Абдан сонун шашылып келгениңиздин дагы жөнү болсо керек. Албетте, кыргызда ушундай кеп бар. Жакшы адамдын суранычы буйрук менен барабар. Менин момундай чогуу иштешкен жамааттагы коллективим чогуу биргеликте Идрис байке бир ооз келсеңиз деген жөн эле суранычты мен буйруктай кабыл алдым да шашылып келдим. Бирок ошол эле учурда угармандарга айтарым, жалпыңыздарга Кудай Таалам мээгиликти берсин жана 21 жыл буйурса жалаң гана жакшылыктардын жылы болсун. Алла Таала ар бириңиздердин ишиңиздерге, үй ичиңиздерге береке берсин. Анан ушул сөздү кайра кайталайм, жакшы адамдын суранычы буйрук менен барабар. Чоң рахмат. Терең ыраазычылык. Рахмат. Кабыл алдык. 31-декабрдын таңы сизге кандай болсо, эмне жумуштар менен баштадыңыз? Негизи жакшы суроо бердиңиз. Угармандардын баардыгына да бир пайдалуу болсун. Дүйнөгө төрөлгөн ар бир бөбөк кулагына азан айтуу менен жашоо башталат. Демек, кулагыбызга азан айтуу менен жыл башталгандай эле ар бир күнүбүз дагы баамдат намазы менен башласа жакшы болот. Албетте, бүгүнкү күндө эртең менен ибадат, ошол эле учурда китеп окуу, бүгүн да эртең менен ибадаттан кийин китеп окуп отуруп анан бир саатты карасам эле окуй 20 мүнөт калыптыр деп жанагындай бир шарша пыша келип жетип келдик. Кудайга шүгүр, анча да жолубуз ачык болуп мына келип маңдайын карап отуруп калдык. Буюрса ниет кылам да 2021 жылдын 31 декабрда да ушинтип маектешели буюрса. Амин. Амин. Жеткирсин жүз маңдайлаш болуп баарлашып отуруп өзү эмне деген бакыт, ал сезимди биз 20 жылда жашап өтпөдүкпү? Эми Идрис ага, мына эл аралап эл адам катары сиз дагы нечен жерди кезип, нечен элди көрүп дегендей, жалпы адамзаттык бир көз карашта 2020 жыл оңой жылдардан болгон жок. Албетте. Сиз үчүн, өзүңүз үчүн кандай болду? Анан эми бардык нерсенин эки тарабы бар. Мен 2020 жылды ушундай эскерем. Үй бүлөнүн, ден соолуктун, ата эненин, бала чаканын кадырын, баркын үйрөткөн жыл деп айткым келет да. Адамзаттын жашоонун, өмүрдүн маани маңызын үйрөткөн жыл деп эсептейм 2020 жылды. Анткени канчалаган жакшы адамдар көзү тирүүсүндө кадырына, баркына жете албай калган инсандар өмүрдөн өтүп кетти. Ошондуктан 2020 жыл бул үй бүлөнүн, бала чаканын, ата эненин, ден соолуктун деги эле адамзаттын жашоонун кадырын, баркын үйрөткөн жыл катары эсимде калды. Ал эми келе жаткан жылы адашпасам сиздин үчүн жылыңыз. Ооба. Мына бир нече мүнөт, бир нече сааттан кийин деп кирип келеди. Бул жылын астрологдор дагы, анан адистер дагы, нумерологдор дагы өзүнчө бир жашы жоромол катары айтып сыпаттап атышат, өзгөчө буй мүнөз деп э, мындай сарамжалдуулуктун, адилеттүүлүктүн, анан өтө эле көп нерсеге башын ооруто бербей, жетип өтө биргескен оор басыптуу жаныбар катары. Негизи бул жылы туулгандар кандай, өзүңүз сыпатап бериңизчи. Негизи бул жылы туулгандардын жакшылары азыркы сиз айткан сапатка ээ. Жамандары жана андай сөз барго айылда, биздин айылда ичинде көп нерсеге акылын жетпегенде мал пам деп коет го. Ансарындай начарлары ошондой. Мындан да бир мал сыпат болот да мөөрөп коюп жүрөбүз да мындай бир эч нерсеге бир бүт нерсеге кайдыгер катары жоопкерчилик сезбей ушундай бир жаман сапаттарга да ээ болуп калат. Ошондуктан кандай болгон тагдырда да негизи адам баласынын мүнөзүн жылга же болбосо айдын жанагындай козерог, рыба же башка дегендер барго, жылдыз белгилери же болбосо жыл белгилерине карап адам баласына мүнөз тагуу же болбосо ошол боюнча жыйынтык чыгаруунун өзү туура эмес. Мен ушундай ойлойм. Анткени кандай болгон тагдырда дагы бул дин исламга чейинки болгон жөрөлгөлөрдүн бири. Пайгамбар алейхиссалам дагы эң коркконун бири ушул: мен дүйнөдөн өткөндөн кийин менин үммөтүм баягы мурдагылардын жылдызга, төлгөчүлөргө ишенгендей ишенимине кайра кетип калат деп корком деп айткан сөз бар. Ошондуктан жалпы угармандарга да кайрылам, ушундай бир адамдарды көрдүм. Эртең менен жылдыздар төлгөчү деп ошону укмайынча эшикке чыкпаган адамдарды көрдүм да. Жылдыздар төлгө, ошону окуп алмайынча, маалымат да алмайынча, бүгүн момундай болот экен,
деп коюу анан чыккан адамдарды көрдүм да. Ошондон жылдыздар түргөсүнө же жылдын ушундай бир мүнөзүнө карап жыйынтык чыгаруу туура эмес. Кандай болгон тагдырда да ооба, мындай бир адамзат өздөрү коюп келген ошол жылдын бири да уй жылы келе жатат. Уй жылы эми жаңы жылда жараткан Аллах Тааланын буйругун аткарган жакшы адамдар абдан көп болсун деп гана тилек кылалы иншаллах. Эң сонун жакшы адамдар болобу, жакшылык буйрусун дейли. Эми сиз бизге жөн келбедиңиз, албетте комуз менен келдиңиз. Кулду комуздун добушу менен таңкы программабызды башталсак болбос. Төкмө келсе көл бошот деп биз эфирди негизи мон ушакта сүйлөп отурган жакшы болчу. Мен төгөрөйүн. Сиз жанагы конкурсуңузду улантпайсызбы? Жана ортолукта айтып аткан сөздөрүңүздү жылга тиешелүү, анан ошолорду кошуп-кошуп төгөрдөп кете берейин. Ага чейин сиз кагаз сөздөрүңүздү. Эми угармандар жаттап алды деп ойлобосун дейм да ошого. Биз сизге сөз берейин. Мен төгүп кете берейин. Ортолукта сиздер жаккан сөз айта бериңиз, мен аны ырга кошуп кете берейин. Айтор. Анда эми акындык өнөр бул өнөрлөрдүн төрөсү, ушул акындык өнөр, манасчылык. Кыргызга инчиленип берилген бул өнөрдү өзүбүз аздектеп кадырына баркына жетип калууга чакырам. Кээ бир жерлерге барган кездечи, элизеже, ушу элдин алдында чыгып калам, анан жана той топурларды ырдап калам, анан кээде угармандарга тамашалашып айтып коем. Төгүп, тердеп төгүп бүтсөң анан төртөө колчап калганы кара эле отура берет го. Анан ошондо айтам да, ай мага чейин тиги ырчылар келди, флешкасын берип тиги жактан готовый эле ырын коюп, фонограмма кылып микрофонду өчүрүп коюп эле оозун кыймылдатып урдады. Анан ошолорго колчаптыңар, фонограммага колчаптыңар. Анан мен ырдап бүтсөм эле менин ырым живой болчу, бирок силердин колчапкан колчабыңар фонограмма болуп кетип атат, эмне болот деп депчи. Анан ошентип тийишип коем. Кандай болгон тагдырда да өзүбүздүн таланттарды өзүбүз кадырлап, барктап, баалап албасак, чындап айтайын, орустар келип же англичандар келип биздин талантка вау деп баа бере албайт. Ошондуктан жалпы кыргыз элин өзүбүздүн таланттуу элдерди сыйлап калууга, кадырына баркына жетип калууга чакырам. Кайсы таланттын ээси болбосун, бардыгын мына биздин талант деп желкесин таптап кое берсеңер, алар болсо алдыга дагы да такшалып, макталып жүрө берет. Анда эмесе биз дагы кайрадан сиздерге сунуш жасайбыз. Келип турган болду аябай сонун мактадың, агайдың кылган ишин тактадың да көңүлүмө толду. Кандай болсо баштайын, алдыга кадам таштайын, эң аңчынын чери жазылбайт. Булкунту бүркүт салбаса акындын чери жазылбайт. Мындай даң ырдап албаса ырдабайт деген эмине, убакыттын ушинтип төк макынга арнаса ырдабайт деген эмине, жыргабайт деген эмине, комусту конго кармаса. Андай болсо баштайын, алдыга кадам таштайын, Алатоолу Кыргызстан айтарга сөзүм таптайын. Өнөр менен келген соң, өнөрдү Кудай берген соң даң арканы көздөй качпайын. Оозумдан ырдын каны бар, оргуштап чыксын жаны бар, тилимден ырдын каны бар, токкобой чыксын жаны бар. Ассалому алейкум, Кутмантан кыргыз калкыма, анда бир саламым кабыл алыңыз. Төгүп чыктым эфирден эрте таңда биринчи конок кылып, мынаке төк макынды кетирген. Андай болсоң ырдаймын, өнөрдө мына жетилгем, мына мындай эфирде тунуктукту кадаймын.
Kadırın bar kıngır kıskan uluk tuttuk adaymın. Efirden mıntı diştegen, kaptanımdan tiktegen. Ezeken menen inecek mahtanamın sismenin. Emgeğinde badaymın, Anatolu kırgızda amandık degen bol zöken. 2021 yılında eskeri verten kılımga canan jakşılıktar tol zöken. Hey alato dedin uğamın, alato uğanda bir mınti vırdap çıgamın. Gündün nuru birinci alatoğu jetpeybi. Ey jakşı adamdar buyursa alatoğdun alamga aylanıp gelip ketpeybi. Dal uzundoy bulodu alatoğun asmanda. Jamandık kırsık bol bolsun. Alatoğdu buyursa bağaralap baldarın. Ey mınan atın mini oynosun. Yemeğen ayaz ata dep kaldı. Belizinim kaptaldan ayazday bolup gep kaldın. Hemin ayaz atan orduna ayaz atadayı aksakal atalar aman bolguna. Jıl sayın üydün töründün aksakal bolup görüngün. Atalarım hiç kaçan oruvasın dep tileyim. Jürögüňör jüzgöçe soluvasın dep tileyim. Ata degen asmandan kenen insan emes pi? Apa degen deňizden terin insan emes pi? Baktuluu bolsun baldarım degen insan emes pi? Bir keste bizden arkanın jegen insan emes pi? Ozonduktan alardın kadırın barkın bileli. Atalardın ardaktap apalardın ar sözün ugubanı salmak davalarga başıbıstın yeli. Kaydağı sözdü taptınız. En alma menem banam bar şabdolu jok karasam mına bıl çaçala dastur konun astıbız. Demege şabdalı bışık bolgondu. Batamın mınday oylorgo. Halatonun buyursa şabdalın örüg almazı. Erden belgülü olup tanılsın en Anglia Paris London'du. Kırgızdın usul mömösün. Gelip gelip bağında cesen damın görösün. Kadırın barkın bilesin. Handa mömö demiş uzunday halatodun çıgalat. Eş abdalı sonun geremet. Mından artık ne gerek ugarmandar ugalat. Kırgızdın ar bir mömösü adam pende denesin vitamin benen sugarat. Hemi natural mına şiresin. Bir de koşulması çok öken dam tatsan bilesin. Kimik attın aralaş albağına dep tileyim. En uzunduy Kıtay'dın mına tavarına varmağına dep tileyim. Cevul busu salittu avanı bulgavananda. Balanı bulgavasmanga carbağına dep tileyim. Min somdu koşul saluttun barasından alasın. Hanan cönele carım minöt içinde asmanga varıp carasın. O jönti min son bolgon akçandın ısırap kılıp kalasın. Dalozonun orduna tökmakın sunuş berbeybe. Min son akçan akçanan 2 kilo bazardan yetin alıp gelbeybe. 1 kilogram etmenin tamağındı casap bir üy doltursan esmenin. 1 kilogram bol bozo ikincisin tuğandar. Kovşuğa verip kıynalgan muhtaçlar var tur. Urgandar ozolorgo bergele 2021 yıl başında barın bardıngar suranam jardam kılıp jardıga kolun sunup gelgile. He tüz efirin tüz bolsun. Hen alpar uçu barıngar ugarman kulak salıngar barındın jaşagan jaşın cüz bolsun. Üç göz etmey ölböylü, camandık gündü görböylü, bargan cerden urmatsı tör duvarı törlöylü. Den soğuluk kımbat bağrınan,
Den soluğun en gerek, den soluk bolsan albetten özünün özün den beret. Adam zatı bilbegen, ekin erzen aydayın, okulanandan kaydayın. Jaqşılıktar jalpıñdın, üyiñde bolıp tursın ay sayın. Birincisi tuğandar, kulağın salıp turgandar. Ömürdün özün emes pe, bul ömür ötüp ketkiçe. Bul ömürdün barkın bil, tök maqın beret keñeşti. Ekincisi tuğandar, den soluk bolıp bilgile. De or elek den soluk, kadırın barkın kadırlap, abaylabanı jürgülü. Birinci bakıt den soluk, bekerinen aytpagan. Hazır kanç adamdı gördüm ben orup kanıp kayra bir murda gıday kaytpagan. Bozumduktan barınar arak aram nerzeden alıs bolup çürgülü. Kara kıldık akçarganda kalıs bolup çürgülü. Gökürüktü mekenge namıs bolup çürgülü. Sigaret çılım nerzeni çekpegenden bolgula. Akın aytkan gepterdi estegenden bolgula. Camandık joldun oğu kuy çettegenden bolgula. Adaşıp bedi vertege kaygımın menin azaptı çekpegenden bolgula. Ananda nasıbay degen baleket sası bosko salbasın. Har bir ata suranam sası vigo varbasın. Hüyün ördün içinde atalardan suranam. Hüy içinde çekpese genen atkar zanar guvanam. Hankeni sigarettin ziyana 20 payız eken bu dağı. Çekken adam özünü ziyanı gelip çatpayvı. Kalgan 80 payız ziyanın baldarın tartı vatpayvı. Demi canı cıldık kuttukto haytayından okkula. Canı cıldım başında tökmakın gelip kaşında. Tögu atak el efendin çaçala çaçkan aşında. Hen o ne kaydan ar birin. Jok degenden on ekin iyilikti jaratsa. 365'tin gününde 365'te jardıga jardam kolun taratsa. Kaleme on ekin aydın içinde 12 birdey tilegin. İşken asın dep tileyim. Jaŋı jılda jaratkan Kudayga bugün jalbarıp jakşılıktı köp tileyim. Oorugandar oorudan ayıgıp kalsın ılayım. Tartı bergen davasın da berip koysun Kudayım. Saparda jürgün saparın baysaldu bolup mekenge. Tuğan urup üydögü birigip tursun katarın. Kimin kayda bolbosun jaratkan Allah'ın koldosun. Aman esen jaşagın uzun jılı buyursa. Perzentsizge Kudayım perzentti bersin ılayım. Çoğuytup jatkan baldarın Kudaydan tilep alganın. Enenin sütün aktasın. Jal kolunu veçbiri jaman bir jerde jatpasın. Eñ atenenin uuldarı alatonun uul kızı bolsun da bütün elim maktasın. Harzı var jandarga kuvanıp jıl kuvansın uşul jıldarı. Karızdan kutuluşup kalganda karızınan bardığı kutulsa ken dep tileyim. Bakıttın kuşun Kudayım başlarından alardın uçursa ken dep tileyim. Alemi türmede de kalgan bar türülüp jürögündön arman bar. Bolbosu zalimdardın sulumu jelkesine gelgen bar. Jok ele jerden kaydagı baleket kırsık bergen bar. Ozolordun barına kutkarılıp jamandan. Tüyşügü çıgıp buyursa orun alsın arandan. Kayra gelip büyünü dostuğanı barısı tosu alsın süyünü. Hemen adaşıp jürgön jandardı Allah taalam tuura bir jol Kudayım salsaken. Adaşkandarga sebepçi jakşılar janda barsaken. Aytor Kuday bergen ömürdü harmandı salbay köngülgö. Jakşılar jaşap jer betin jakşılar eylep kalsaken. Improvizasyon ormatı radyo karma.
башында эле чабдалы деп келдиңиз эле, анан мен да чабдалы деп койдум. А мен жана будан мурда ойноп атканыңызга, оюн ошол оюн ойноп атсаңыз, мен кулагыма чабдалы дагы эмне деген сөздөр? Манты, банан, билбейм, барек, баардыгын айтып аттыңыз, анан кулагыма илинип калып эле анан. Шабдалы тема болду окшойт, э? Агай айтып жатканда менде мындай суроо пайда болду. Агайдын быйыл үчүнчү жылы, анан башка жаңы жылды кандай тосконун билбейм, бирок муну келе жаткан 2021 жылдын жаңы жылын кандай тососуз? Пландарыңыз кандай? Ошону менен бөлүшө кетпейсизби? Акын агабыздын жаңы жылдык планы кандай экен? Чоң рахмат. 2021 жыл эң биринчи орунда жок дегенде 21 китепти бүтүрөм. 21 жок дегенде буюрса 21 ыргүү дастан жаттайм. Жок дегенде 21 кедей бечара жетим жесирдин багын ачканга себепчи болом иншалла. Жок дегенде 21 балалуу болом деп коёюн тамаша. Болсун деп ойлойм. Жана желе жерге дегенде эле болгон, мен эмне дешим керек? Болсун болбосун деп. Тамаша. Жок дегенде бир 21 токмакын шакирттеримди чыгарам дейин. Буюрса шакирттеримди тарбиялайын, жана ошолор менин балдарым болот албетте. Ошентип азилдешип атам, тамашалашып, бирок 21-чи жылы буюрса жалаң китеп окуу, илим алуу, өнөрүмдү өркүндөтүү жана өзүмдө болгон толгон токой кемчиликтерим, терс сапаттарым, жалкоолуктарым бар, ошонун баарын таштоо жана үйдөгү кыздарым, шириндерим бар, ошолорго бир жакшы бир өнөр кесип жакшылыктарды үйрөтөйүн, дагы бир алдыда пландарым бар. Дагы жок дегенде 21 жерге саякат кылуу планым бар, буюрса. Эшитип алыңыз, э? Буюрса, насип кылса. Бул жакта болсо, агайга сизге талантыңызга таазим, жана сөз түрдө жаңы жылыңыз менен куттуктап жазып жаткан угарман, угармандар жана диджей десем, чын эле агайга сонун жарашат экен деп комплимент жазган угармандар болуп жатат. WhatsApp'тан дагы билдирүүлөр келүүдө. Негизи алкоо кимге жакпасын, бирок бир нерсени айтайын, кыргызда бир макал бар. Айбанга таптоо жарашат, адамга мактоо жарашат дейт да. Ошондуктан ар бир адамды бир бириңиздерди мактап, бир бириңиздерди жактап жүрүңүздөр. Айрыкча үй бүлөлөр. Мен түгөйлөргө бир конкурс айтып коюп жыйынтайынан да, убакыт келип калды окшойт. Үй бүлөлүк түгөйлөр, биринчи конкурс. Бүгүн колуңарга кагаз калем аласыңар. Аялыңар күйөөңөрдүн, күйөөңөр аялыңардын 20-чы жылдагы бүтүн жакшылыктарын жазып чыгасыңар. Сизге карата жасалган бүтүн жакшы сапаттарын жазып чыгасыңар жана ким көп жазган болсо ошо жеңет. Биринчи конкурс. Жок, ошол белек алат. Көп жазгандыгы үчүн жеңет да. Мисалы үчүн менин аялым мен жөнүндө көбүрөөк жазып койсо, анда ал жеңген болот да, мен жеңилип калган болом. Ошон үчүн мүмкүн болсун же жакшы тараптарын жазыш керек. Түгөй жок азыр. Азыр мен үй бүлөлөргө айтайын. Эми андан кийин экинчи конкурсум бүгүн кечинде эрди катын экөөңөр отуруп алып бири бириңерге көз тиктешмей оюнун ойногула. Көптөн бери качан акыркы жолу ойнодуңуз? Жок, туура анда көз тиктешкиле. Анткени көз тиктешүү оюну менен биргеликте көз, мындай сөз бар орустарда: глаза человека это зеркало его души. Ошон үчүн көз адамдын жан дүйнөсүнүн күзгүсү, бекеринен айтылбайт. Ошондон кээде айта албаган сөздөрдү көзүнөн окуп, бири бириңерге мээрим дагы да күчөйт деген гана үмүтүм. Ал эми карт бойдуктарга жүптүгөй насип этсин, аялдын күйөөнүн кадырына баркына жеткен, бала чаканын кадырына баркына жеткен өрнөктүү, адеп ахлактуу күйөө аял насип этсин баардыгына иншалла. Ал эми ата энелер оорубаңыздар, ата энелер бар болсун. Ата боорукерликтин символу, эне мээримдүүлүктүн символу. Дал ошол эки символ эшиңердин кутун, берекесин, төрүңөрдүн көркүн ачып жүрө берсин. Ой, чоң рахмат, сонун айтып бердиңиз. Бар болуңуз, таңкы биздин эфирде конокто болгонуңуз үчүн терең ырасы. Чоң рахмат. Шакирттериңиз, коомчу шакирттериңиз, талант деген шакиртиңиз, ары жакта кайын журтуңуз ноокаттан жазып жатышат. Кездебиздер сыймыктанып, анда бүгүнкү күнүңүз ийгиликтүү болсун. Чоң рахмат. Туптура бир жылдан соң жолугушабыз. Көрүшкөнчө. Ардактар азармандар, эфирдик сапарыбызды жаңы саатка карай. Улантабыз, жаңы саатта жаңылыктар кызматы бар, андан соң эфирдик сапар улайбыз, биздин толкундан алыстабаңыз. Достор, мен да коштошом, жакшылыктарда көрүшөлү. Ар бириңиздерден суранам, өзүңүздөргө жетет кылыңыздар, Кудайга шүгүр деп жашаңыздар. Кудайга шүгүр келтиришти билбеген адам чыныгы бакыттын даамын татпай калат. Ошондуктан Кудайга шүгүр десеңиз, сизден өткөн бактылуу адам жок. Жана өзгөчө суранам, көп бай адамдардын үйүнө бара бербеңиздер, көп байлар менен жүрө бербеңиздер, анткени көп өкүнүп каласыз. Ошондуктан жүргөн жериңиз бейбечаралар, кедейлер, ооруган адамдар,
жана кабырдын арасынан аралап жүрсөңүздөр, абалыңызга шүгүр келтиресиз жана бактылуу жасайсыз. Эгерде байманаттарды көп көрүп, байлардын үйүндө көп болсоңуз, анда көп өзүңүздөн өзүңүз кайгырып жашап калабыз. Саламатсыздарбы жана сагынычтар. Башка